Ассаламу алейкум ардактуу мекендештер жалпы кыргызстандыктар саламатсыздар ба? Бүгін біз сіздерге оштогу 5 мойнок айылынан сатыла турган кезектеги үйді көрсөтмөкчүбүз азыр оштон шығып, фуркатка келіп, андан өтүп кыргызчеке келіп, андан да 7. ші километрде 7 ші километрге келгенде жолдың оң жағында мпа заправкасы бар андан köprüden ötüyle bereket dükkanının canından sizler beş moyun okka, on tarafka burulup kire veresizler. Urmattu mekendeşler, azırkı borborduk trasadan az biz. Jogoru biraz cürgönden giyin, te -teki burçtan sol tarafka burulup, uşul asfaltmenin dağı 500 metre cürüp kele veresizler. Bu asfaltmenin kele jatkanda, yolun oncağında katar üyler var. Үйлердің катарында мына ушул үй бар екен. Чахан тыкан үй бышыкычтан салыныптыр крышасы оценковка тыныке менен жабылыптыр жашыл дарбазасы блок забору бар Үйдің ээси менің жанымда азыр өзі көрсөтүп берет Біз тұрған жерден үйдөн дағы 150 метр жогору бара тұрған болсық асфальт менен жаңы мечит турат анда көрсөтүүнү улантабыз биз менен чогуу болуңуздар үйдүн ээси биздин жооп берет биз менен чогуу болуңуздар ассаламу алейкум алейкум ассалам ба? амансыз Үйді качан құрғансыз? Үйді салғаныңызға 3 жыл болды 3 жыл болды. дарбазаны қойғансыз? койгонсуз блок заборды качан ургансыз былтыр жазда салганбыз былтыр жазда салғансыз. көчөңүздөр былтыр асфальт болған а? былтыр асфальт болгон жаңы деңіз. жаңы бардығы жаңы маршрутка келет маршрутка келет жақшы көріп турасыздар дарбазаның забордың сыртынан ша арык өтөт экен бул жерден су өтөт экен сугат суу сыртта болса мынамндай гиляз тал жана башка дарактар да бар экен дарбазаны жакшынакай кылып коюп коюптур айтыңызчы үйдүн узун туурасы канча узуну тогуз метр турасы жети метр тогузга жети э тогузга жети көчө тарабы жети ал эми бул жагы түндүктөн түштүктү көздөй көрүп турасыздар тогуз метр чакан үй канча комната 3 комната 3 комната жақшы жашаганга тыкан үй құрған экенсиз да э оцинковка тыныке менен жабылган фронтондору сырты шыбала декор бол элек қалғанын өзіңіздер жасайсыздар эшик терезелері рамалары айнектери бүт баары коюлуптур Қана жүрүңүздөрчү биринчи үйдү көрүп чыгалы ал эми жериңиз канча соток росса кеңири 6 алты сотик алты Қызыл кызыл бар барбы бар бар э Бұл жақта навестер жана башка курулуштар бар екен, аны азыр көрсөтөбүз Жері алты сотик қызыл китеби менен биз астанасына келіп қалдық, тепкич бұл жер прихожка Үсті өзүнчө жабылган көріп тұрасыздар. Екі қанатты жыгач эшикти коюп коюптур бисмилляхи рахман рахим біз кирип келдік. Бұл бірінші комнатаңыз екен, э Бұл жер эми коридор тұрбай, э коридор киргенде эле оң жақты қараңыздар, ошондой эле аянт сол жақты қараңыздар, ошондой эле аянт бир жагын кухня кылат экенсиз да эми келечекте бөлөм деп мына эшиктин нары жагынан бөлөсүз да нары жагын ошонусу менен кухня кылабыз кухня болуп калат жакшы биягы кухня чакан кухня бир терезеси менен болот экен ошондо турасы туурасы 3 үчкө 3, 9 метр квадрат чыгып калат ал эми оң жагын дагы бөлсө болот окшойт э же тапчан коесузбу же дивандарды коюп хол отуруп отуруп чай иче турган кылып хол болуп калат экен фундаменттин ичи толтурулуптур шебен таштап коюптур стяжкага даяр экен төрдө болсо эки бөлмө симметричный жайгашыптыр эки жагында тең оң жактагысын биринчи көрсөтөлү кана бисмиллях рахман рахим бул биринчи бөлмөңүз э чакан бөлмө экен спальныйбы О, типа спальня жасаған спальня типа спальня бүтө элек бүтө элек ичи электромонтаждары жасалган мында бир терезеси бар көрүп турасыздар узун туурасы үч жарымга төрт жарым экен полуна дсп кагылыптыр ал эми эки бөлмөнүн ортосуна дубал печка жасалыптыр орнотулуптур муну бир жыл жаккан окшойсуз э иштетип и бир жыл жаккам аябай катуу күйөт жакшы ысытат жакшы ысытат үйдү эмнеге сатып атасыз өзү үйдү лажашаш а айылға кетіп кетип ә. ба айылыңыз каякта қай алайда а алайлык болосузбу ә. алайдын сіз? Алайдың жошолу айылынан жошолудан машалла жақсы көріп тұрасыздар екінші спальный бөлме көріп тұрасыздар бұл дағы нарқы бөлмөнүн узунтуурасына оқшош. үч жарымға төрт жарым ичи шыбалган акталған ақталған Жанағы печканың жылуулугу мына ушул духовкадан шығып турат экен мунун да полу дсп анан сырдалыптыр эки бөлмөнүн тең потологун көрүп турасыздар двп кагылган сырдап коюш керек лактап коюш керек эки бөлмөнү көрсөттүк эми сыртка чыгабыз үйдүн пулун айтыңчы канча дейсиз үйдүн пулу кырк беш деп атабыз кырк беш км бар кеми бар кырк беш кеми бар э сүйлөшөбүзбү сүйлөшөбүз сүйлөшөбүз Бұл жерде бош жер тілкелері алты сотық болса қанша болып атат өзі? базарды білсеңіз керек а жер базарын примерно қанша болып атат бұл жерде пустой жерби пустой болса жыйырма миң долларга чейин болуп атат жыйырма миң доллардын тегерегинде тегерегинде жакшы Көрдіңіздер мына чакан үй үйдің арқасында қанша метр жер бар эми үйдің арқасында 2 метр жер бар метр 2 метр үйдің арқасында да жер бар екен батыш тарабы Феско пескоблок менен тосылып тұр. мынабул жерге н өзүм тосгон сеткасын дагы тозгом сетка кылгансыз жақшы бак дарак да бар екен, бақтарақ дегенде теректер бар екен көріп турасыздар Өріктер даг бар екен, шабдалылар да бар екен, мын жақта майда майда көчөттөр да тұрады. Қара өріктер. Бұл навес эми убактылуу окшойт э ә, убактылуу тапчаны менен екен. тээ төрдө узун навес кылыпсыз менимче чарбага ылайыкташкан окшойт э бул жагын дагы көрөлүчү раса навести катырган окшойсуз бул навести эмнеге кургансыз эми бул навести өгүз багам деп кургамын бука баккангабы бука бакканга о он алтыдан он сегиз метрге чейин он алтыдан он метрге мына стойкалары вообще Ә, Şu, алайдан келген күчтүү жыгачтар менен алайдан келген күчүү жыгачтарды теректерди кыйып кыйып ле алып келип стойка кылып отургузуп анан бүт жыгачтарын жоон жоон жыгачтарды койгон турбайсызбы э ә, кара талдар мына стойкалар кара тал аябай кара тал бышык болот көрүп турасыздар тетиги жагын бөлүп коюпсуз эмне болот склад склад деи убактылуу жакшы мына эми узун дубалдын бери жагына акыр кылса катар бука байланат экен да узундугу 16, 18 метр. 18 метр. жақсы бұл жерге чөпті да жиып қойыпсыз, крышасын әвестін шиферменен жауылыптыр. Жақшы, бір қатар барын көріп шықтық. Жері 6 сөтік. Пулу, бұл үйдің пулу, ақчасы, туғандар. 45 мін доллар кемі бар екен. Документтері тақты едіңіз, е? Қызыл кітеу бар. Маға айтыңыз ше, бұл жерде су қандай, таза су. Таза дарбазаның бер жағына турба келген канализация ичкери киргизип койгонсузбу жок турба өтүп кеткен ошо а көчөдөн просто чыгарып эле алыш керек а чыгарып подключение кылыш керек а подключени жакшы свет бар экен көрүп турасыздар свет анан суу бар экен бардыгы бар маршрут каттайт эайт тээтиги ачыга чейин өтүп кетет да жогору жака кайсы маршрут бар экендигин билбейм жолдун боюнда ал эми мечит жакын мектеп беш мойноктун мектеби жакын бала жақын. да жакын көрдүңүздөр да жаккан болсо эртерээк сүйлөшүңүздөр варианты бұ? Квартираға, же машинаға Жо, машина жоқ, ошо Мүмкін болса, Наличи наличии нак акча болса, жакшы деңиз э нак болса, болсо жакшы сонун мен болгон маалыматты колдон келишинче Мұн ал жерде дағы айтып қойын, сырттан дарбазадан кіргенде, оң жақты қарасаңыздар үй менен дуалдың ортосунда дағы төрт метр аралық бар екен балким бұл жака дагы кошумча курулуш же бир қатар дарақ егіп чоңойтосуздар мен сиздер менен коштошом урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү сиздер бул чыгарылышта оштогу жетинчи километрден тактап айтқанда ошалай жолының жолунун километрден же болбосо 5 мойнок айылынан борборды көшесінің бойынан сатыла тұрған кезектегі үйді көрө алдыңыздар көрүшкөнчө Экрандағы телефон номерларға чалыңыздар кечигип қалбаңыздар аттық қылбаңыздар. көрүшкөнчө